Европада колдонулган таштанды салуучу жер алдындагы урналар Бишкекте четинен коюлуп баштаганын уксаңыз керек. Азырынча алардын саны Бишкекте анча деле көп эмес, бирок бара-бара саны артылат. Тилекке каршы дал ушул челектин ичине салууну үйрөнө албай, сыртына целлофан баштыкка салган бойдон тыштап кеткен айрым шаардыктарга калаа бийлиги нааразы. Мындан улам биз ар бирибиз айлана чөйрөнүн таза болуусу үчүн кандай мамиле жасап жатабыз? Маданиятыбыз кандай деген суроолорго жооп издедик. Асылбек Байэлиев таштандыны иргөө көйгөйүнө саресеп салды. Борбор калабыз Бишкек өнүгүү жолунда жаңы деңгээлге чыгууда. Дегеним, буга чейин жөнөкөй эле таштандын айта турган болсок, мындай челектер таштанды үчүн жер үстүндө колдонулуп келсе, бүгүнкү күндө жаңы пилоттук негизде долбоорлор иштелип чыгып, мындай жер алдындагы таштанды салуучу челектер Бишкекте орнотулуп жатат. Бул челектердин өзгөчөлүгү жердин алдында болот. Эч кандай жагымсыз жыт, чачылмай, ар ким келип чачып кетмей деген нерселер болбойт. Бул челектер урналар мына жатканда Европа өлкөлөрүндө колдонулат. Булар эми Бишкек шаарына да келди. Мисалы үчүн баягы таштандыны буга чейин ыргытып эле кетсе, азыр таштандысын алып келген шаар тургуну атайын бул жеринде педали болот. Бул педалин келет дагы басканда эле өзү ачылып берет, кол менен ачпайт. Ичине таштандыны салды жана кое берип койсо, бул капкагадагы жай акын өзү жабылып калат. Мындайча айтканда, мындан эч кандай сырты айлана чөйрө айтор жагымсыз жытка толуп жанына жолой албай калган акыбалга чейин жетпейт. Учурда мындай пилоттук негизде иштелип чыгып, биринчи борбору Кийин көчөсү менен Разаков көчөсүндө орнотулса, бүгүнкү бул экинчи борбору Панфилов көчөсү менен Токтогул көчөсүнүн кесилишинде орнотулуп ачылды. Эми алдыда булар жакшы ишке кирип, ушундай жакшы колдонулса, алдыда Бишкек шаарын толугу менен ушундай урналарга өткөрүү каралууда. Илишбек Осмоновдун жумушу таңкы саат 5'te башталат. Көпчүлүк таттуу уйкуда жатканда таң эрте ишке чыкмай. Илишбек өңдүү ар бир тазалык ишканасында иштеген адамдын жумушу оңой эмес. Ар биринин мойнунда калаанын тазалыгы жүктөлгөн. Айлык алып атча тазалашсын дегендей туш келди таштандырыткан ар бирибиздин мамилебиз акыры келип тарбиябызга такалат. Күнүнө мен 3 рейс кылам. 7,5 тоннадан киргизсем, 8 тонна киргизсем эми ар кандай. Мусурду кээбиз бул шаар ичиндегилер жеңил болот. Мындай үйдөгүлөр оор болот, күлпүл салаталар оор болот. Центрдагы мусурлар жеңил болот. Ошолт мен 7,5 тонна, 8 тоннага чейин алып келем. Машина болсо жаңы келди. Бүт азыр участкаларда жакшы болуп калды. Камера койгондон кийин жанагы швея, пивалардын баардыгын ыргытпай калышты, контейнерге салбай калышты, контейнерлер азыр таза болуп жакшы болуп калды. Мурун болсо швеяларды контейнерге салып кетчү. Азыр жакшы кудай ашып камераларды койгондон кийин жакшы болот, таза болот. Таштанды менен тазалыкты айкалыштырып, шаар мэриясы жана тазалык ишканасы жаңыча кадамдарга барганы менен таштанды ыргытуучу тургундардын аң сезими төмөн. Мисалга, жакында эле коюлган жер алдындагы жаңы челектерге салбай жанын ыргытып кеткен жана тигилген жок азындарды тебелеп, жулуп салган сүрөттөрдү көрүп, маанайым чөгөт. Күчтүү контейнер турса жерге тастап коет. Нандардын баарын чыштап коет. Алардын баарын биз тазалайбыз. Болгондо тазалап, таптаза кылып алабыз. Бирок жерге көп чыштап коет. Элге кайрылат элем. Болот да, ушунча келгенден кийин контейнерге салып койсо болот да. Бизди кыйнабай. Биз жердин баарын ошол контейнерден баарын тазалап атабыз. Элге кайрылат ошол контейнерге салып мусурлардын баарын. Бул да эмгек, эмгекти баалаш керек да. Бирок ага карабай шаар башкармалыгы жаңы урналарды коюуну улантууда. Муну мынакей биз орнотуп аткан азыркы мынакей бул сиз калдыктарды чогултуучу биздин пунктубуз биздин тазалык ишканасынын алкагында жазылып атат. Ал деген былтыркы жылда биз ушул максатты коюп баштаганбыз. Мына быйыл ишке ашырып ушунун экинчи бөлүгүн ачып атабыз. Алдыда дагы үчүнчү орун даяр болуп калды. Аны биз мына Тыныстанова көчөсүнө орнотуп атабыз. Ал жерден тышкары дагы бир
пункт ачабыз ошо бир жуманын ичинде. Андан тышкары ошондо 4-сүн бир жуманын ичинде 4-сүн да ачып калабыз. Бул шаар сейил деген адамга таза көрүнөт. Анткени таң эрте тазалык ишканасынын кызматкерлери айрым жарандар ыргытып кеткен таштаныларды кайрадан тазалап чыгышат. Бул алардын милдети дегендер да жок эмес. Ошондосо да бир иштен эки иш пайда кылып, тургундар кайдагер мамиле жасаганы кейитет. Биз эртең менен 6:00 жумушта болуп калабыз. 10:00 чейин жүрөбүз. Жолдорду тазалайбыз, берди машиналар стоянкалар көп болуп туруп калышат да, биз келген уктада эле туруп калат. Ошону арбасылардын тазалаган кичине кыйынчылыкка туруп атат. Ошо баарычастан бүтүрүп саат 10:00 чейин жүрөбүз. Андан кийин түштөн кайра 2:00 чыгабыз подбор деп өзүнчө дагы. Элдер бизге анча деле эметкен жок, бирок көбүнчөсү урнага да тыштабай кетишип атат да, жанына бияк жанына тыштап коюшат элдер. Бизге кыйын болот, кайра ичине өзүбүз эмет тазалап салабыз да табандитин. Көрбөй калат деп ар бирибиз тоголок кагаздан баштап башкасына чейин ыргытып баса беребиз. Көчөдө жүргөндө же унаадан башыбыз чыга калып какырынып түкүрүнгөн өңдүү көрүнүштөр адамдын маданиятынан дешет кала тургундары. Жакшы жашоо үчүн, таза жашоо үчүн ар бирибиз өзүбүздөн башташыбыз керек деп ойлойм. Ошо таштандыга салып өзүн ар ким өзүнүн артынан таза жүрсө ошондо мамлекетибиз өнүгөт, дүйнөбүз бардык жашоодогу жаратылыш таза болот деп ойлойм. Таштоочу урналарга ташташ керек. Ошолор жетишпей атат го деп ойлойм. Анан өнүгүү өзүбүздөн башталат. Остановкаларда чеккен тамекилерди көчөнө ташап, шаарды булгап, аны башка адам тазалап жүрөт да. Ар бир адам өзүнөн башташ керек, өзү тазалап башташ керек. Өзүнөн башталат да бардык нерсечи. Бир тазалыкты зарплата алат, тазалыкты иштегендер ошолорго, ошолор тазалаш керек деген немеден алыс болушубуз керек да. Мисалы үчүн мен башканы айтпайм, мен өзүмдү айтайын. Өзүмдө эле ушу машинанын ичинде отурам, бир кагаз болду, ашыкча болду, ошону ушу кармап туруп апарып мусор чакага салышым керек. Бул менин милдетим ал. Ошол башкаларга да кеңеш берип кетет элем ушул. Негизинен күнүнө Бишкектен 500 тоннага жакын таштанды чыгат. Бул үчүн 80 техника керектелет. Бирок учурда 30 гана техника иш үстүндө. 2015 жылдан бери бир да жаңы техника алынбаптыр тилге каршы. Бирок бул жакында Горкинештин демилгеси менен анан мэрдин демилгеси менен тазалык ишканасына 32 атайын техника бөлүндү. Алардын ичинде таштанды чыгаруу тиешелүү техниканын саны 25 болуп атат. Калгандары бул жаңы заманбап техникалар. Подметальный машиналар да ичинде бар. Биз иштебиз, бул жакын арада ошол техникалар келсе таштанды завал маселеси чечилет деп ишенебиз. Канчалык жердин алдына катпай эле Европа эмес Америка, Япониянын таштанды салуучу шелектерин алып келип орнотпой эле мунун тегереги таштанды боло бериши мүмкүн. Эмнеге? Анткени элдин таштанды ыргытуу аң сезими, тарбиясы мунун ичине келип салбаса, мындайча айтканда тегерек жети булгана берет. Бул дегеним соц тармактарда тараган атайын пилоттук режимди орнотуп койсо Бишкек шаарында эле жанына келип таштандыларды жерге ыргытып, унааларын токтотуп, айтор мунун ичине да салганга мындайча айтканда биздин деңгээлибиз жетпей жаткандай кабар берет. Биз ишенебиз, Бишкек шаарын ушуларды орноткондон кийин эл дагы ар бир таштанды ыргытуучу жарандар келип ушул челектин ичине салат деп мындайча айтканда өлкөнүн, мекендин, шаардын өнүгүшүнө аз да болсо өз салымдарын кошот деп ишенебиз.